Саламатсыздарбы! Мен Касымова Перизат, Токтогул районуна караштуу Кызыл Туу айылында жайгашкан №4 Нургазы Биримкулов атындагы инновациялык мектеп гимназиясынын география мугалими болуп эмгектенем. Ошская область. Микрофон отключаем. Отвечает только Кыяс. Менин да жашоом, мен дагы кошуна айыл, жакынкы айылга барып иштейм да, бул айылдан барыпчы. Экөөнүн ортосу жөө басса 15 мүнөт да, а машина менен 5 мүнөттө эле жетсе болот да, 3-5 мүнөттүн аралыгында. Күндө барганда машина менен барбайсыңар да? Жок, бирок өзүм 2 жыл болду окуп, права алып алгам, бирок күндө бара албайм. Көбүнчө өзү маршрутка менен же такси менен кетем. Учурдагы кырдаалга карабай, Перизат эжебиз аралыктан сабакты өтүп, окуучулар менен тыгыз Zoom аркылуу байланышып, билим берүүнү үзгүлтүккө учуратпай улантып жатыптыр. Андан сырткары үй бүлөсүнүн камын дагы көрүп, үй түйшүктөргө карабай билим берип жаткан Перизат айымдай мугалимдерибиз менен сыймыктанабыз.